Боб шатка конгон белгилүү актер Марат Жанталиев көз жумду. Жанталиев Нарын облусуна караштуу Каракужур айылында туулган. Ал Эрнис Абдыжапаровдун Саякбай тасмасында Саякбай Манасчынын образын жараткан. Белгилүү актер Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Марат Жанталиев көз жумду. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан маалымат агенттигине анын кесиптештери кабарлады. Айтымында актер буга чейин ооруп жүргөн. 59 жаштагы талант ооруканада үзүлгөн. Бопуш деген ат менен таанымал болгон актер Куудул Марат Жанталиев Нарын облусуна караштуу Каракужур айылында туулган. Ал Москва шаарындагы кинематографиялык институтту бүтүрүп, бир катар тасмаларда роль жараткан. Көп жылдардан бери Бакен Кыдыкеев атындагы жаштар театрында эмгектенип келген. Жанталиев Эрнис Абдыжапаровдун Саякбай тасмасында Саякбай Манасчынын образындагы жараткан.